Рахмат. Бүгүн сени кафеге алып барып берейин деп атам. Бара турган кафени сен өзүң танда. Байрамың менен куттуктап. Макулсуңбу? Бара турган кафени сен өзүң танда. Жок. Бүгүн башка аял менен барып кел. Кандайча башка аял? Мен сенин бирөө аялым жок. Ал аял сени менден да көбүрөөк сүйөт. Охо. Сенден да көбүрөөк мени сүйгөн аял ким экен? Иә. Бекболот. Ал сенин апаң. Жок. Ошол мени алып бара турган кафеге апаң менен чогуу барып тамактанып кел. Жарайбы? Алло, апа, кандайсыз? Алло, апа. Алло, ооба. Кандайсыз, апа, жакшысызбы? Жакшы, балекетиңди алайын. Кандай, аман эсенсиңби? Жакшы, жакшы, апа, баары жакшы. Ооба, жакшы. Апа, сиз менен жолуксам дедим эле. Тынччылыкпы? Бала бакыр аман эсен, байланып кетейин. Жок. Жакшы эле, баары жакшы, апа. Болгону сиз менен отуруп тамактанганды сагындым, апа. Кара жаным десе, мейли, мейли. Апа, О, азыр барып алып кетем мен. Кайра таап туруңуз, э? Макул. Макул, апа. Макул, макул, макул. Макул деди. Аз барып. Бакытты кетти. Аламда теңдеши жок асылым, алтын апам, жашоомо жарык берген жалгызым, жаным апам. Жан тартып дайым мага жанымда жалгыз гана жарокер апакебай, бул ырым жалгыз сага. Тамчыдай сүтүн берип, талыкпай баккан апам, алыста жүрсө дагы балам деп шашкан апам, бал ширин сөздөр менен эриткен жан дүйнөмдү, ар дайым бир өзүмө сүйүктүү жаккан апам, балам деп дайым күйгөн эненин таламында. Унутпайлы бейиштөрү эненин таманында. Бой тартып чоңойгондо ороңдоп, четке какпай барктайлы апаларды көзү тирүү аманында. Агарган ар бир чачың биз үчүн аккан жашың, аламды сактайт туура энелик ыйык атың. Эр жетип мына эми туурабыз алдыңызда, эркелеп жетеличи апакебай баркыңызга. Түш көрсөм түш тоңунан жоруган алтын апам, түгөнгүс түйшүктөрдөн коруган алтын апам, үч бөлүк түн уйкусун уктабай мени карап, онтосом чогуу онтоп ооруган алтын апам, канчалык кыйналсам да баарына түткөн апам, кайгырып капалансам арылткан жүктөн апам, кайрылып үйгө келбей кечигип калганымда санаркап жолду карап, сагынып күткөн апам. Жарык нур тийип көктөн, мээримин чексиз төккөн, озанткан эне сүтүн балалыкта аябак өткөн, мөмөлүү дарак сымал жемишин жазбай берген апакем, жаркыраган жаздагы жашыл көктөм. Көргөндө ак чачыңды көзүмө жаш аламын, бой жетип чоңойсом да өзүңө мен жаш баламын. Кем кылбай эч бир жандан чоңойткон апакемдин, актайм деп мен ак сүтүн бүт аламга жар саламын. Талыкпас эмгегине ак сүтүн эмгениме, көрсөтүп туура жолду тарбия бергенине, баш ийип таазим этем түбөлүк апакеме, жаратып бул жашоого жарык нур бергенине. Бактылуу жашоо берсем өмөлүү жемишинен, алысмын мен ар дайым кайгырып бирге ишинен. Тилеймин жараткандан жалынып мен күнүгө, берсе деп апакеме акыретти бейишине. Түш көрсөм түш тоңунан жоруган алтын апам, түгөнгүс түйшүктөрдөн коруган. Тууган алтын апам үч бөлүп түн уйкусун, уктабай мени карап, онтосом чогуу онтоп ооруган алтын апам. Канчалык кыйналсам да, баарына түткөн апам. Кайгырып капалансам, арылткан жүктөн апам. Кайрылып үйгө келбей кечигип калганымда, санаркап жолду карап, сагынып күткөн апам. Балам, бул менин акыркы катым болор, себеби мен көптөн бери айыкпас оору менен жабыркап келем. Сага айта алган жокмун, жумушунан алаңды болбосун дедим. Пенсиямды алгам, келинимди ээрчитип барып, баягы экөөбүз барган кафеден тамактангыла. Мен баарын даярдатып койгом. Кош, балам. Түштөңүнөн жоруган алтын апам. Сени бекем сүйгөн, жанынан артык көргөн, эки дүйнө бактылуулукту каалаган апаң.